Fullstack курсу эми жок. Frontend 2.0 жаңы версия. Биз Кыргызстандагы IT компаниялардын жана чет өлкөлөрдөгү IT компаниялардын талабына жараша биз Fullstack курсунун ичинен backend тин ордуна жаңы эки технология киргиздик. Курстун ичинде HTML, CSS, Sass, JavaScript, React, Redux жана ошондой эле TypeScript и Next.js технологияларын үйрөнөбүз. Сайтты жасап бүткөндөн кийин аны интернетке жүктөгөндү жана SEO оптимизация кылганды дагы үйрөнөбүз. 7 айдын ичинде 85 тапшырма, 168 саат сабак өтүлөт. Эгерде сиз курста модулдардан, экзаменден жакшы өтсөңүз, анда сизге Кыргызстандын жана чет өлкөдөгү IT компанияларга стажировка алганга сонун мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Hard жана soft skill дериңиз сизди күтүп жатат. Frontend 2.0 курсу, толук маалымат описанияда.